Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, биздин каналыбыздын катталуучулары! Кайрадан сиздерге Бишкек кабар. Лебединовкадагы мындай грузоподъемник, аты Кларк болуп эсептелинет экен. Негизи жылы 96, максимальный тонна көтөрүүчү бул 2,5 килограмм тонналык жүктү көтөрөт экен. Германиядан алынып келиптир, сары түстө экендигин көрүп турасыздар. Эч жерде жасалбай, мындайча айтканда, эч жерде иштебегендигини жакшы сиздер көрүп, байкап алсаңыздар болот. Таза, эч жерде колдонулган эмес, свежий, Германиядан келиптир. Германиядан келгенден бери эле бул жерде турат. 8200 доллар экен. 0707 96 95 77, 0550 394 395ке чалыңыздар дагы, сүйлөшүп көрүңүздөр. Артынан дагы кандай болду экен деген сурооңуздар болсо, көрүп алыңыздар. Бул жактан дагы карасаңыздар, өтө таза турат, бир да жери кармалып, бул жерде иштеген эмес экендигин байкасаңыздар болот. Бул жерде үч скоросттору бар экен, бул жерде кайсы бир кнопкалары бар экен, өйдө ылдый түшүрүп чыгаруучу. Мындай үстүңкү капталын дагы көрүп койсоңуздар болот, эмнеден жасалды экен дегендер болсо. Канчалык көп тонна көтөрүүчү экендигин сиздер көрүп алыңыздар. Бул 2,5, 2500 килограммга чейин жүктү көтөрөт экен. Мындайча айтканда, мына жерде турган мына степ, ушул сыяктуу унааларды жөн гана көтөрөт десек болот. Мерседес турат жанында. Сиздерге кыскача маалымат катары ушул сатып жатыптыр, ушуну сиздерге көрсөтүп койдук. Издеген мекендештер, мына ушундай чоң складта колдонгонго издегендер көп болуш керек деп ойлойм. Ошолорго бир аз болсо дагы жардам болсун деп, издеп таппай жүргөн болсо, ушуну дагы сунуштайбыз деген максатта сиздерге тартып көрсөтүп берейин деп чечтим. Анда эмесе номерге байланышка чыгыңыздар, биз жыйынтыктайбыз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Бизди издеген болсоңуздар, Бишкек кабар, 0501 30 00 96га чалыңыздар.